саламатсыздарбы? Айымдар жана мырзалар, кош келип кечиңиздер менен өнөр баккан кыргыз калкым. Бардыңыздардын башыңыздарды кошуп отургуңуздар, өзүңүздөрдүн сүйүп келген, алпештеп келген жана урматтап келген жакшынакай таланттуу ырчы уулубуз. Эл аралык фестивалдардын жана конкурстардын лауреаты, элибиздин сүйүктүү ырчы жигити, жаш болсо дагы гүл бакчадан турган ыр дүйнөсүн кыргыз элине арнаган Кемелгазы Абылгазиевдин биринчи тушоо кесүү концертине кош келиңиздер. Жүрөгүм ай оору менен келишкен, жүзү кара арамдык таткылап, жамандык мага арттан кекер жылмайса, ыр дүйнө менен жарым болуп азгырат демекчи. Кемелгазынын жалаң өз аткарган ырларынын бардыгы кыргыз элинин жүрөгүнөн орун алгандай. Анда эмесе келиңиздер, бүгүнкү Кемелгазынын өзүнүн жана өзүнүн кесиптештери, сахналаш досторунун аткаруусундагы ыр майрамына кош келиңиздер. Концертибизди баштоого уруксат этиңиздер. Алдыңыздарга ак таңдайынан мөөрү төгүлгөн элибиздин болочоктогу мыкты акындары, бүгүнкү күндө дагы эл аралык акындар конкурстарынын жеңүүчүсү жана ошондой эле элибиздин сыймыгы болгон Асылбек жана Кадырбек. Алдыңыздарда тосуп алыңыздар кыргыз калкым. Бул күндө кыргыз элдин ичинде калкымдагы бир жылдыз чанууда. Жаңырып шыңгыр добушуң азыр жаңыдан булак агууда. Жагымдуу обордун үнү бар жаш булбулобун салууда. Ошол жаңыдан чыккан булбулду токтобектей чоңыр чың өнөрүн таптап багууда. Анткенин ырчынын чыккан актасы, калкым ырчынын кенин атбашы, таланттын чыккан актасы, таланттын кенин атбашы. Дүңгүрөп чыгып атагы дүйнөнүн жүзүн каратты. Толору бийик атбашым торгою сайрап таң атты. Ошол булбулдар чыккан атбашы кыргызга дагы бир булбул жаратты. Анда ким десеңер биерде, силерге айтып берейин биерде, жардамы тиер досумдун аруакта миңелиге, кайрылып ушул өнөргө кагылган бекем казыгы. Таланты жүрүп көл болду, тамчыдан курап кашыгы, ак таңдар деп ырдаган анын ким экен билбейм ашыгы. Бирок жар салган ар бир ырлары жан дүйнөнүн доязыгы. Бир кесте жума мүдүн чыккан жер азыр жаратты Кемелгазыны. Мында көптү үмүт кылат кыргыз эли Кемелгазын уулунан. Тапталып чыгып өнөрдөн бул бала талпынып жатат туурунан. Жума мүдүндүн ырына бул бала жаш кезинен бөлөнгөн, ыр сүйгөн кыргыз калкымдын батасынан дойго көргөн. Токтобек Асаналиев өнөрүнө өңөргөн, ошондой тулпардан ашкан күлүктүн калкым тушоосун кесүү жөрөлгөн. Бул бала табият берген үнү бар таланты менен төрөлгөн. Болбосо калкым билесиң ырларын ыгып жүрөсүң. Чыгып жаткан жаңыдан Кемелгазы жан досум бул чыныгы талант элдеги. Консерваториян оку жай досумаң окутуп билим бергени. Мына кең изине түшүп өнөрдүн изденип далай тердеди. Эмиң ырчы болду татыктуу акталсын кылган эмгеге. Силердин элинин болсундой эмгеге. Жаралмак мындай үн кайдан өнөрүн багып сүйбөсө, өнөрүн даана билбесе. Ырдасаң үнү башкача, катасы жоктой таптаза. Нотаны билип ырчылар ушундай ырдаш керек таптаза. Адамдын билип аныгын акындар мактайт мактаса. Болбосоң ушул жан досум жаш булбул болду шаңшыган, жашынан элге таңшыган. Болбосо калкым билесиң аскат мында Токтобек, Алтынбек ырчы баш болуп
Çıkıp gele jatpayba ağalarının artınan kezi gelse dosumdun kim kalbayt dep bilemin ağalarının dankınan buyursa mınan sıymıktı bugün el berer sıylıktı bugün el berer zamanı gelse dosumdun zalkarlar menin tengeler ardaktuu kalkım karaçı bul günden at başının balası ırçı bolso kalkına kalkımdın bol bos sanası silerdey bolgon kalın jurt dosumdun bolsun davası uşunday menin can dosum eline tiysin geregin emgeke talan çuğrulup kaynap jatkan ırçının katarınan doy çıga gör kalın elgen oğulup mına tolurdon ünü jañırat tolu gelirin sağınat tolkıvırda oltursa torgoydun ünü jañılat bulaktan ünü jañırat ey bir elin ırın sağınat buğuluğu vırda oltursa dosumdan bulbuldun tili jañılat antkeni gemel gazı can dosum ırçılardın içinde çınığı tolon talant bar dosum bugün kuttuktap keldik atayın kuttuktu kavıllan dosum ırdap tursan eline elin bolsun şan dosum bolboso tolkunu bolgon nömürdün torgoyundun ırçılar azırdan önürdün çıkkan bulgünde dağ bir çıkkan çınar var oşol turgan bul bala mınakin el aldında bul günde el tolkutu vırda da mınaki jarkıratı ötsöken filarmonyanın ordosun jamandık sende bol bosun canında jürgün nar kaçan Kadırbek menmin joldoşun tuşo gesi toyunda Jakşılık bolsun yolunda bugün kalın kırgız kalkıvız menin dosumdumun da kol dosun Cana boşrak lezalız emi biraz toluştu Rogor dolu kırgız bar bolsun biraz okşoşkon doy buluştu. Kadırbek degen can dosum harma alıp komustu sozo veret dovuştu. Uşumday dağı bolu bu dozumu var ağıldın komustu. Oy uşul cerge gelgende halkım gül alıp gelip koy bopsun. Gülüstön kırgız bol bopsun Kadırbek degen can dosum Uvara kılbay komustun Üygele taştap koy bopsun Ankeni dosum komustu Karma vırday turvayba Ar bir sözün kırgızdım Bul tal da vırday turvayba Silerdey bolgon elderge Daim arına vırday turvayba Ağayın tuğan kalkımda Takır bol boso deymi mungayga Ankeni gemel gazın uğulunar Urpağı bolot manastın uğulu bolot çıngıstın Hazır batın kendin ırgıtsan başına tiyet cıldıstın Üş kürbeye dozum işte ver ay dayım ümütün aktap kırgızdın Ардактуу айымдар жана мырзалар, кутмандуу кечиңиздер менен музыка сүйүүчүлөрү. Бүгүн мына ушул залда жалаң гана музыкага таазим эткен, музыкага баш ийген адамдар келди деп ишенебиз. Албетте, Элмара, өзүң абдан жакшы билесиң. Долондой бийик, Алатоодой ыйык кебелбес. Ушунчалык элибизди сыйлаган таланттуу жигитибиз Кемелгазы Абылгазиев өзүнүн репертуарына көп тармактагы ырларды жыйнады. Ал ушунчалык ыр дүйнөгө бай болуп турган мезгили. Жараткан жакшы көргөн адамына өнөр берет деген кеп тек жерден айтылган эмес. Кемелгазыга сахнага ырдоо үчүн бардык нерсе буйурган экен. Жакшынакай үнү бар, өн келбети бар, музыкага деген мыкты табити бар. Анан дагы эң чоң энчиси бул иштеп жаткан элинин ага деген сүйүүсү. Бүгүн биз Кемелгазы Абылгазиевтин эң алгачкы Бысымылда дегендеги тушоо кесүүсүнө бардыгыбыз бирге күбө болуп отурабыз.
көргөн тоонун ырагы жок дейт. Кези келгенде биздин Кемелгазы эл артисти жана дагы мындан чоң бийик наамдарды алып отурганда баардыгыбыз ал кубанычтарына күбө болобуз деген ишенимдемин. Албетте, адыбесе ардактуу мырзалар, айымдар, эл аралык жана республикалык конкурстардын лауреаты, сиздердин сүйүп урматтап кол чабалы деп келген таланттуу жигитиңиздер, алдыңыздарда Жолдубай Кайыповдун Мекеним аттуу ыры менен Кемелгазы Абылгазиев тосуп алабыз дүркүрөгөн кол чабуулар менен. Бүгүнкү биздин кечебиздин башкы баатыры, күнөөкөрү жана ээси Кемелгазы Абылгазиев. Тоюңуз кут болсун, эң алгачкы шоу кесүүңүз кут болсун. Эмесе ушул алдыдагы аткарыла турган баардык чыгармаларымдын баардыгы бир гана сиздер үчүн жаңырмакчы. Кабыл алып коюңуздар. Тебе не нападут.
атқарыла тұрған шығарма сөз болса Шайлы Бектешев ағабызға таңдық, оны болса Табылдақтанов ағабыздықы нарындан тапқан махаббат деп аталмақшы. Қабылдап қойыңыздар. Oyunda
asırdan açsam dep, e jaştın oşondo bolot. Dilegin ay, dilegin oy, dilegin ay, ay. Ырыс ырмандарыбыз, маданият сүйүүчүлөр, ушу бүгүнкү алгачкы чогуу Кемелгазынын концертине келгендерге чоң рахмат. Ар дайым ушул уулуңуздарды колдоп, бир бап эстеп койсоңуздар, будагы бир күнү жетилип, будагы бир күнү темир канат болуп, канат бутагы өсүп, өзүнчө бир залкар киши болот деген ишенишибиз бар. Ошон үчүн чыгармачылык ийгилик каалайм. Ар дайым ушул бийик аскалуу жерде, бийик жерде улуу эл жашайт. Ошо улуу элдин урпагын улап, тукумун улап, ырын, комузун, күйүүсүн улап Кемелгазы бар болсун. Ар дайым ушул чыгармачылыгына эргүү каалайбыз. Жакшылыктар көп болсун, жакшылыктар төп болсун. Анан өзү менен бирге болбой, сиздер менен бирге болсун. Bulduktum yemin çay, bulbulum bulmay.
Анда эмесе Кемелгазынын жана сиздерди туу тутуп келген алдыңыздарга Ысык Көл эл аралык фестивалдын лауреаты элибиздин накта сүйүк турчу жигити Айбек Касымов. Рахмат анда жогордагы чыгарманы жуп кылып тартып берейин. Кемелгазынын Кемелгазыга чыгармачылык чоң-чоң ийгиликтерди каалайлы. Бар болсун, ичинде ийгилик болсун. Анда жогордагы чыгарма Байдилда Сарноговдун сөзүнө жазылган Бакайни Шарапов агабыздын акчыны деген чыгармасын тартып берейин. Thank you.
Эмесе сиздер үчүн Беникабай деген чыгарманы кабыл берейин, кабыл алып коюңуздар. Okay.
чоң рахмат. Келесиздерби, кийинки аткара турган чыгарма деле бир гана ушул сиздер үчүн чыгармакчы. Чын жүрөңүздөрдөн кабыл алып коюңуздар. Жашылар алжы таңқып күл жайнаған, күз түшкен өміріме келген жасын, жашартып көңіліме бір баймаған. Қара көзім, бей қара көзім, жашартып көңіліме бір баймаған. Қара көзім, бей шилин сөзім, жашартып көңіліме бір баймаған. Ырғағымсың сен менен жан сергиткен, бұл өмірді жалғыз қана сағар налған. Ырларымсың жазыл елек жан ергиткен, қара көзім, бей қара көзім. Ырларымсың жазыл елек жан ергиткен, қара көзім, бей қара көзім. Ырларымсың жазыл елек жан ергиткен. Жолду жашылдан тұт, жүрегімді жашартып тұрарымсың. Қара көзім, бей қара көзім, жүрегімді жашартып тұрарымсың. Қара көзім, бей шірін сөзім, жүрегімді жашартып тұрарымсың. Қара көзім, бей қара көзім, жүрегімді жашартып тұрарымсың. Thank you.
керек сен сүйіңді қойсаң керек сен сүйіңді сен сүйіңді құлып олар терезеңден гүл тағынған көзіңді Altını sügün
асыл затым. İçimden күйіп турат жашыл жалын. Сүйбөсөн бул жашоого не жарандым. Карагаттай көздөрүмдөн тагылайын. Сүйбөсөн бул жашоого биздин чыгармачылыктагы инибиз Кемелгазынын тушоо кесүү алгачкы жеке концерти кут болсун. Мындан ары чоң-чоң бийиктиктерди багындыра берсин. Сиздердин бүгүн атайын берип кеткен батаңыздардын баардыгы ушул биздин кесиптешибизге кабыл болсун. Мындан ары дагы чоң-чоң ийгиликтерди кылып сиздер үчүн бир жакшы шаңдоо ырдесине кабыл алып коюңуздар. Расул Маматковдун жанарым деген чыгармасы шаңдоо кол чалып турат. Келиңиздер. Жанарым, жанарым, жылы сөзім.
жаткан урматтуу коноктор, баарыңыздардын сүйүүңөр күчтүү болсун сиздер үчүн. Сүйүү күчү. Кана-кана шамдырак баарыбыз. Кана урматтуу коноктор, кана кыргыз элим, Кыргызстан үчүн баарыбыз кол чабалар. Хей! Хоп! Хоп! Зордогон суук мени кайрадан, махабатка кайран алдана. Алоону өртөп жанымды, алтыным деп сүйүм канбаган. Кана-кана урматтуу коноктор, дагы бир жолу бар шамбырак. Хей! Хоп! Сүйгүчүм Дырлашы
Элмара, ушул бардыгыбыздан кыргыз элдин арасында Кемелгазынын таң атканда ойлонуп, күн батканда ойлонуп, түн ортосунда уйкусунан чочуп ойгонуп, Кемелгазыны ойлогон бир гана эне, Кемелгазынын чолпондой жанган, көптөгөн татынакай чыгармасына күбө болгон, ак бешикке бөлөп батасын берген энеси Чолпон айым, эгерде көрүүчүлөр салында отурсаңыз, ордуңуздан туруп койсоңуз, кайсы жерде отурасыз? Кемелгазыдан мурун бүгүнкү майрам сиздики, ардактуу Чолпон эже. Чолпон, бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Кемелгазы кыргыз элинин жүрөгүнөн орун алган ырчы болот, кудай буюрса. Келечеги кенен болот. Бул Кемелгазынын үнү жанарлары кылымдарды карытып ырдайт, жаңырат деп ишенебиз. Эмесе ардактуу Чолпон эже, урматтуу калайык калың журт, Кемелгазыбыздын ак сиздер берген ак батасы менен биздин жигит Кемелгазы жашоодо жана чыгармачылыктан узак жолдо өзүнүн ордун мындан ары дагы бекемдеп алса экен деп миңирет тилейбиз. Ал эми сиздер ага өмүргө болуңуздар. Албетте, Кемелгазыны кеп кылып жатканыбыздын себеби дагы бири элибизге жаккан жүрөктөн чыккан шаңдуур менен алдыңыздар да кайрадан Кемелгазы Абылгазиев. Менен анытында кызым коркпойт мейли деп папаң издеп биздикине келмеген. Кошунагыз, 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 кошуна, балалыктын жылынганбыз балдай таттуу отуна. Кошунагыз, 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 кошуна, жаш кезекте жылынганбыз шамир кеткен отуна. Эгер сени бирөө айтса жаман деп, оозумдан ок коюшчу жаман кеп, сураганга жооп берчү элек тартынбай, сен дием деп а мен болсоң алам деп. Кошунагыз, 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 кошуна, балалыктын жылынганбыз балдай таттуу отуна. Кошунагыз, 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 кошуна, жаш кезекте жылынганбыз шамир кеткен отуна. Анда деле тоо ушундай жап челе, анда деле суу ушундай ак челе, а бирок да сеникинен чыккан күн жүрүп жүрүп биздин үйдөн бак челе. Кошунагыз, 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 кошуна, балалыктын жылынганбыз балдай таттуу отуна. Кошунагыз, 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 кошуна, жаш кезекте жылынганбыз шамир кеткен отуна. Кошунагыз, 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 кошуна, жаш кезекте жылынганбыз шамир кеткен отуна. Чоң рахмат, чоң рахмат. Келиңиздер, баягы ар бир нерсе жүгүнө болгон жакшы экен. Кийинки чыгарманы мен ушул жерде турган рахмат ака кежекем менен досум Эркайым экөөнүн коштоосунда мен бир жакшы Беш көкүл деген чыгарманы аткарып бергим келип турат. Кабыл алып коюңуздар сиздер үчүн. Күлгөнүңө биз эмес күн ай жылдыз барашып, айдай толгон кашыңа андан көркөм чачыңа жарашып жарашып. Жел бозулан камчылан сүйелеси шамчыра, жел бозулан камчылан сүйелеси шамчыра, жетти чөмүр жанчылар, жанчылар бей жанчылар. Жигерден түп көргөндө жибек көйнөк жарашып, жибил бүткүл назыңа
Аркалап жүргөн элдин алдыңкы ырчылары бул сахнада. Эмесе Чоро тоонун солисти сахнада Нурболот Теңизбек. Тосуп алыңыздар. Барыңыздар менен ушундай ыйык сахнада кемел досум менен концертинде жолугушуп атканыма биз дагы өтө кубанычтабыз. Досума ийгиликтерди каалайм. Жолу шыдыр болсун. Анда эмесе кезектеги гүлдестен ушул жерде отурган алтындай болгон апаларыбыз, аталарыбыз жакшы көрүп уккан ырлардын бири. Уагында 60-70 жылдары аябагандай популярдуу болсо болгон десем жаңылышпайм. Шаршен атабыздын тамашалуу чыгармасы бар. Стаканда кантым бар. Кабыл алыңыздар. Билгендер болсо чогурдап отурабыз. Кеттик. Чайга са Çoy oynasın çile çırsın çür O yaşı dil var ay Gönülüm dene sen de day hey! Istakanda kantın var Yer alasın var Gelsin ki de gülsün çoy Oynasın çile cürsün çoy O yaşık dil var Gönlüm dene sen de day Gelsin ki de gülsün çoy Oynasın çile cürsün çoy O yaşık dil var Gönlüm dene sen de day Bir yala Kibirim düzüm var
çoy Oynasam çile cüsüm cüm Oy yaşık dil varay Gönlüm dedi sen ne day Gelsen ki de gülsem çoy Oynasam çile cüsüm cüm Oy yaşık dil varay
Кемелгазыбызды мына ушул кечте колдоп, кубаштап, дем берип, күч берип келген бир топ бир боордоштору бар. Бир топ замандаштары, агалары, эжелери мына ушул залга келген экен. Кемелгазы, сени сыйлап биз ошол куттуктап келген адамдарды сахнага чакырып коюп уруксат этиңиздер. Атбашы районунун Казыбек айыл өкмөтүнөн келген болсо, келсеңиз Болот мырза жана ошондой эле айыл кеңешинин депутаттары Жеңишбек мырза, Каныбек мырзалар, мектептин мугалими сен окуткан Жүзүм эжеке келсе сахнага чакырып алсак. Казыбек айылынын тургундары жана бүгүнкү салтанаттуу кечинин концерттин катышуучулары, мен Кемелдин биринчи мугалими эжекеси болом. Таазим сизге. Кемелдин ушу мен окутуп жүргөн кезиндеги элестери, ырдаганы мен эч убакта эсимден кетпейт. Мен көп эле окуучуну окуттум, бирок Кемелдин үнү башкача болчу да. Ушул сабак болгондо отургузуп алып ырдатар элем. Өзүм ушуну укканга аябай куштар элем. Эми Кемелге эмне дейин? Кемелдин мына алгачкы тушоо кесүүсү болуп атат. Жолу Шыдыр болсун, жолдошу Кыдыр болсун. Келечекте Мүдүрүлбөй алтыным, ушул кезиңен жазбай, келечекте бул эжелер айткан, агалар айткан эң жакшы, эң жогорку сыйлыктарга татып аман жүрсүн. Эң негизгиси адам болсун, аман болсун, ден соолугу болсун. Кудай буйруса. Мен ушуну каалайм. Жүзүм эжеке, сизден тарбия көргөн адам сөз жок жакшы адам болот. Мен балам үчүн ушунчалык сыймыктанам, ушул жерге батпай турам мен. Рахмат. Адемесе айыл өкмөтүнөн Бекболот мырза. Урматтуу маданият көрөрмандары, музыка сүйүүчүлөрү, бүгүн бизде Казыбек элинде аябай жакшы сыймыктуу күн деп эсептесек болот. Себеби дегенде биздин бүгүнкү көптөгөн эл аралык фестивалдын лауреаты, ырчы жана Казыбек айылынын кулуну Кемелгазы Абылгазиевичти жеке концертин өзүмдүн атынан, Казыбек айыл элинин атынан куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Рахмат. Казыбек айыл аймагынын айыл өкмөтү, ардак грамота, тарых жана маданият жылына карата кошкон салымы жана элге кызмат кылгандыгы үчүн маданият кызматкери Казыбек айылынын кулуну Бишкек шаарынын тургуну Абылгазиев Кемелгазы Казыбек айыл аймагынын айыл өкмөтүнүн ардак грамотасы менен сыйланат. Казыбек айыл өкмөтүнүн башчысы Бекболот Мамутов. Тапшыркоого уруксат этиңиздер. Чоң рахмат. Баракелди Кемелгазы, кут болсун. Сыймыңыз кут болсун. Өнөрүңүз өркүндөп өсө берсин. Бар бол иним. Рахмат. Рахмат. Азаматсыз. Жеңишбек Абдыразаков айылдык кеңештин атынан Жеңишбек. Инибиз, уулубуз Кемелгазыга жалпы ушул Атбаш районунун атынан, анын ичинен жаңы күч жана Казыбек айылынын атынан дагы ошол эки айылдык кеңештин депутаттарынын атынан терең ыраазычылык билдирип, ичине ийгилик, чыгармачылык ийгилик каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Чоң рахмат. Бизди бир нерсе сүйүндүрөт, бир нерсе кубандырат. Бул ушул Кемелгазынын тандап алган ырлары, ошол ырдын текстине абдан маани берип, обону топ келген ырларды тандап, ошол тандап алган ырларына өзүнүн диапазону, өзүнүн кандайдыр бир үнүн тембри туура келгени ушу бизди абдан кубандырат да. Эгерде ушул калыпта, ушул темпте кетсе биздин инибиз Кемелгазы айылдык кеңештин, айыл өкмөтүнүн сыймыгы эмес, райондун, областтын, республикалык көптөгөн сыймыктарга жетишет деген ойдобуз. Дагы бир жолу ишиңе ийгилик, ден соолук. Анан бул жерде отурган Чолпон жеңебизге дагы бир салам айтып кетели. Андан тышкары дагы бир кечирип коюңуздар, Кемелгазынын ушундай таланттуу болушуна ушул жерде отурган аталары, агалары, баардык ушул ыр жандуу кишилер, ошолордун дагы бир кандайдыр бир таасири тийди го деп ойлойбуз. Өмүрлүү болого, бактылуу болого. Чоң рахмат. Бүгүнкү кечинин катышуучулары жана ушул менин баламдын колдоп неме кылган Шералиев атындагы фондко, андан тышкары Серик ата коомуна жана жалпы бул жердеги искусство адамдарына, ошондой эле Сагын Нияз Алибежиге чоң ыраазычылык туугандардын атынан таазим кылабыз. Рахмат.
Кемелгазыга мындан арда чоң ийгилик каалап, ар дайым ушул жолу шыдыр болуп, аман эсен болуп, ушул жогорудагы айтылып кеткен эл артисти Сейиткасы Андабековтой болуп, эл артисттиктин наамга жетсин тилек кылалы айнанайындар. Анан Кемелгазыга ушу туугандардын атынан бир тулпар мингизип атабыз. Болсун. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Дагы бир ирет тажим. Чоң рахмат. Эмесен ардактуу Кемелгазы, ушунча элдин батасы сизге тийсин. Ата бабаңыздын арбагы колдоп, чыгармачылык деген чоң дүйнөдө өзүңүздүн бакандай болгон ордуңуз жана атыңыз болсун. Биз сиз менен сыймыктанабыз. Кемелгазы Абылгазиев, кол чабылар.